Uşul Şaylon Nekçe Rezonansı, Uşul Şaylon'un top jarıgan en tağazalı partiyası Iyman Nurula Bulaydı. Den soğuk bu eldin aylığı. Men elim post qatarlı, salamatı saktoğun, kızmakkeri qatarlı, ene qatarlı, elimden salamatın saktoğu üçün Uşul Iyman Nuru partiyasının adınan özümün kandidatını koyup jatam. Hatna zatı jaraşıp biz oşol ıymandoo adilettüülük menen ulay buyursa jeñişke jetebiz degen үмүттөмүн. Жаш кадрлар, жаратман эң негизги карапайым элдин капчыгын акчага толтуруп же бир атасына, бир инисине ишенбей, балки Кудайга жана өзүнүн эмгегине ишенген жаштар келди. Ошон үчүн биринчи Иман Нуру партиясын тандаганымдын чоң себеби ушул. Алжирде коррупция деген тоскоолдук бар. Алжирде адилетсиздик деген тоскоолдук бар. Алжирде мигранттардын проблемасы бар. Алжирде кээде бийлиги бар, бийлиги жок, күчү бар, күчү жок, озондуу деген проблемалар бар. Ошол тоскоолдуктарды бөлүп өтүш керек. Ошол тоскоолдуктарды бузуп өтүш керек. Биз шайлоо ошол үчүн баратабыз. Кийинки мезгилдерде саясатчыларга олигархтардын каалагандай алчыган оюн талаасына айланып ушуга жол бербейли. Канча илимдүү билимдүү адамдар бар, коомдук ишмерлер бар, бейөкмөттүк уюмдарда зор эмгектер жасап аткан, социалдык долбоорлор жасап аткандар бар, мугалимдер бар, врачтар бар, адабият, маданият майданынын өкүлдөрү бар. Ошолорго жол ачыш керек, биз шайлоо ошол үчүн баратабыз. Урматтуу мекендештерим, азыр өнүгүш үчүн жаңы адамдар керек, жаңы кадамдар керек, инновациялык чечимдер керек, креативдүү ойлор, идеялар керек. Ошондой адамдарды биз саясий арбага алып чыгалы. Мына көрдүңүздөр, тизмет түшкөндө биз тияктан келишкен деле жокпуз. Диктатуралык саясат болбойт. Бүткүл дүйнөдө партиянын лидерлери алмашып турат, шайланып турат. Улам жетилгендердин кийинкилери дем берип турат, бурдагылар жол бошотуп турат. А бизде болсо саясий партиялар бирөөнүн менчиги сыяктуу нерсе. Ошол үчүн эл менен кеңешели, кеңешпескен бармак болбойт деп турабыз. Мына бул жерге бүгүн бир эле окшарына келген жок. Биздин жер жерлердеги өкүлдөрүбүз келип отурат. Түндө кара көлдөн чалган, биз да барып катышып берели деп. Жалал-абадтан келип атат, Баткенден келип атат. Бул кандай сонун? Ошол үчүн биздин негизги ураныбыз ынтымак. Ынтымак бар жерде береки бар, ырыск бар. Түштүдөн түгүп элет кыргыз элинде. Мына мисалы сүйдүктөн бери келип отурат. Ордуңуздан туруп калыңыз чыгай. Мына мен бүгүн сизге чыгарам. Мына мисалы сүйдүктөн бери келип отурат. Ордуңуздан туруп калыңыз чыгай. Мына мен бүгүн сизге чыгарам. Karakölükler jetip geldi mi? Gel, jetip gözüp durup basınç. Buna. Ol çarpmanı çarpmanı. Jalıl Abad'tan gelişti. Karanızda. Batken'den gelişti mi? Karanızda Batken'den. Kızı kıyadan şey. Hem... Jolda da, jolda gen jol, jola zavu, gora zavu de. Gördüğünüzdür bizim komanda, çınlığında mıhtı komanda, canlı cüzdür. Oşun için en başkası, жүрөктө ыйман болсун, арабызда ишеним болсун, ынтымак болсун. Жеңиштин, ийгиликтин гарантиясы ушул эле. Арабызда ынтымак болсун, ишеним болсун. Бүт дүйнөдө өнүгүүнүн себептерин иликтеп келгенде ишеним бар өлкөдө Кудай бир сөнүгү бар. Шаардык кеңештин бир жакшы жери бар, керек болсо жогорку кеңеште деле ушундай тартип киргизиш керек. Тизме катуу эмес, жумшак. Ким жакшы добуш алса, ким жакшыраак иштесе, ошого жараша бүткөндөн өзгөртүп койсо болот. А жогорку кеңеште тилеги кашандай эмес, 80-чи турган адам кээде 5000 алат, 8-чи турган адам 100 добуш алат, 8-чи депутат болуп кала берет, адилетсиздиктин балекеттин баардыгы болот. Бул жакта да чоң реформа керек, балким чет өлкөдөгүдөй, Турциядагыдай адамга добуш керек, бериш керекпи? Бирок мен абдан кубанып атам, биздин арабызда өтө бир чоң долбоорлор болуп жүргөн жаштар эми аттарын атабай эле коеюн, маңдайында отурушат. Жаштардын өнүгүшүнө, илим билим алышына, мотивация алышына себеп болгон долбоорлор автор болуп жүрөт бул жерде. Ыймандуу кыздарыбыз, жигиттерибиз жүрөт. Чет өлкөдөн окуп келгендер бул жерде.
Ben göz altımda durat, yani biz dünyadan ürünlerle gayet dünya göre görüyoruz. Japonya şimdi olgun, dünyadan ürün gön, bırak bir gez de oşul ürün gönden paylanıp dünyanın gayet dünya göre görüyoruz. Oşun da elim olgun. Aramızda alımlar oturat, aramızda vıraşlar oturat, mugalimler oturat, jurnalistler oturat, üniversitetler mugalimler oturat, pensiyonerler oturat. Biz bir gelikte çoğun güç buluz bu da kalasın. Görüstür bu, Uşul Şaylon'un en çoğun rezonansı, Uşul Şaylon'un top jarıgan en danazalı partiyası İman Nurbul'a kadar görür. Bürüler jasa ötüp, bürüler jasa ötüp. Biz jasağandağı, jasağandağı partiya olalım. Baykasanızdan perebeşke de koyduk. Bu Şaylon'da bu partiya minin, tigil Şaylon'da tigil partiya minin, al özünün ele ziyan, yani el görüp durat, bilip durat, adamda en kımbat nesil bu, namus, reputasiya degen nesil eken, ak degen nesil eken. Biz Kuday bürsü, amaçlık tınçılık bolsa, 50 jıldan kendere bir komanda olalı. Arkamızdı karap, sıyılıktanğanday olalı. Bizdin partiya bir kezde, uşindir baştardık ele, uşinday jolu basıp öttük, uşinday metrolordu kurduk, uşinday monorelslerdi kurduk, Kırgızstandı götürüp koyduk degen partiya olalı. Arkamızdan jakşı söz erçisin, al üçün ar biriniz hareket kılalı. Men sizlerden soranam, Oş деген бул оңой шаар эмес, Кыргызстан экинчи шаар. Россия үчүн Санкт-Петербург кандай болсо, Бразилия үчүн Рио-де-Жанейро кандай болсо, Түркия үчүн Стамбул кандай болсо, Америка үчүн Нью-Йорк кандай болсо, ошол эле Австралия үчүн Сидней кандай болсо, Кыргызстан үчүн Оштун Манистал ошондой. Бул жерде чоң бюджет бар. Биринчи сурагычы. Өтүп, Кудай бирсе өтөбүз. Өткөндөн кийин таза иштеш оңой эле экен, урдабай иштеш оңой эле экен, мен министр болуп иштедим. Урдатпай иштеш кыйын экен. Бул жагынан кол салып атса келемиш кошо, бул жагынан кол салып атса силерден бир суранычым. Өзүңө бек бол дейт, кошунаңды урдутпа дейт. Ушул шаардын бюджетин урдатпаңыздар. Биринчи суранычым ушул. Таза болуш оңой эле, бирок башкалар тазалыкка чакырыш, тазалыгын камсыздаш эң чоң ийгилик ушул. Ошон үчүн берекелерим, сапарлаштарым, биринчи жебеген анан жедирбеген командаларды тандап алам. Анан неге өзүбүз ишин бет алабыз? Роджерс Банистер дегенди бир карап көрүңүздөрчү. Бирок азыр эмес. Биз өсүүнүн эмес, өнүгүүнүн партиясыбыз. Ошон үчүн атыбызга затыбыз жарашсын. Мына биздин тизменин башында Сабыр деген жигит экен. Мына биз келишкен жок сиз менен көрдүңүздөр. Атына заты жарашат, ат затка таасир этет. Ошон үчүн бул саясатта боло жүргөн нерсе экен, өтө кыйын нерсе бир жагы. Анча-мынча түшүнбөстөр болушу мүмкүн, анча-мынча таарынычтар болушу мүмкүн, бирок бирди экенин билели. Ушул жерде отуруп алып, кеңешели, анча-мынча пикирлерди айтышалы, ойлор ажырап турат, пикирлер ажырап турат. Бардыгыбыз бир адамды ойлосок, бир адамды сүйлөп калсак, анда биз коммунисттик Кореядан айырмабыз эмне? Коммунисттик СССРден айырмабыз эмне? Бирок эң башкы жүрөктөр бир болсун, ниеттер бир болсун, пикирлер бир болсун, аракеттер айкалышып кетсин. Ушул жерде пикирлер анча-мынча ачегеткени менен элдин алдында бир позиция менен чыгат. Бул дүйнөдө бар практика, one voice деп коет, бир добуш, бир үн деп коет. Ошол үчүн мекендештерим, ат артып жол тартып келдиңер, сапарга чыгып турганда дейт, сапарда жүрсөңөр дениңер сак болот дейт. Алыстан келген коноктарыбызга чоң рахмат. Мусафирлардын батасы тиет. Булар келген көргөнү, үйрөнгөнү, таанышканы анан батасын берген экен. Бул жерде жаштарды көрүп абдан кубанып атам. Биз бир деген унутпайлы, көп улуттуу элбиз. Курама темир куч болот. Кыргызстандагы ар бир улут биздин дөөлөтүбүз, биздин бактыбыз, алардын тили, маданияты, алардын өсүп-өнүгүшү дагы биздин моюнубузда гана. Ошон үчүн ынтымак бар жерде ырыс бар. Дагы эл өзгөбөйсүн. Кыргызстандан эл кетпесин, эл келсин. Ушуну тилек кылалы. Мигранттар кетпестен, мигранттар агылып келген өлкөгө айланалы. Бут кирсе бут келет деп. Ал үчүн экономика өсүш керек, ал үчүн социалдык адилеттүүлүк болуш керек, ал үчүн мыйзамдуулук болуш керек, ал үчүн элибиздин жүрөгү ак болуш керек. Өзүбүз дагы өсөлү. Адил жагынан, ыйман жагынан, Кудай буюрса, баардыгы жакшы болот. Жарышта тулпар тапталат. Дин көбүрөөк иштесе, тарыхта ошолор макталат. Өзгөрүү өзгөдөн эмес, өзүбүздүн жүрөктөн башталат. Жүрөгүң болсо, аманың болот, аманың болсо, адамың болот, адамың болсо, Алланын достугуң болот. Кудай буюрса, Ыйман Нур партиясы адамдын, амалдын жана ааламдын өзгөрүшүнө себеп болгон партия болсун. Интернетти максатсыз ачпаган өлкө бололу. Улуулары кичүүсүн таптаган өлкө бололу. Кичүүлөрү үмүттү актаган өлкө бололу. Адет менен ыйманды сактаган өлкө бололу. Илим менен дүйнөнү мактаган өлкө бололу. Ыйман Нур партиясы башындагы бүткүл дүйнө суктанып мактаган өлкө бололу. Алга Ыйман Нур! Жеңиш күч тартып отуруңуз.
Hükümet, bu çok tanıdık bir